21 февраля 2025 года в столичном жилмассиве Келечек произошло жестокое преступление. Убили девушку, а затем над ее трупом надругались. Двое подозреваемых, назовем их Руслан и Султан, снимали небольшой дом на одной из улиц этого жилмассива. В день случившегося они решили устроить пьяное застолье и пригласили к себе 5 друзей. Руслану захотелось женской компании, и он стал названивать своей знакомой Гульзат. Имя девушки мы тоже решили изменить. Несмотря на отказы, молодой человек настаивал на встречу. Он заверил, что находится дома один, и Гульзат все-таки согласилась. Приехав на место, ее встретили 7 парней. Она собралась уходить, но Руслан уговорил ее остаться. Через некоторое время один из гостей ушел, а компания продолжила застолье, во время которого Гульзат стал приставать приятель Руслана. Руслан, приревновав девушку, схватил кухонный нож и вонзил его в грудь Гульзат. Удар оказался роковым. Нож попал в сердце, и девушка скончалась на месте. 4 гостей поспешили покинуть место. Все это время другой жилец дома, Султан, спал и не видел, что произошло. По крайней мере, он так утверждал на допросе. Султан якобы и не знал, что сделал его друг. Тем временем Руслан вытер кровь с тела Гульзат и вступил с ней в половой акт. В народе это называют некрофилия. После чего уснул рядом с девушкой. Вскоре проснулся Султан. Он подумал, что Гульзат спит, и решил вступить с ней в половой акт. В процессе Султан почувствовал, что девушка холодная, и он, наконец-то, понял, что произошло. Пока парни думали, что делать, оперуполномоченному сотруднику УВД Свердловского района поступила информация о том, что в жилмассиве Келечек в одном из домов убита девушка. 2025 жылдын 21 февраль күнү жумушта отурсак ушундай бир маалымат келди биздин опер кызматкерлерге. Ушундай кече бир кызды 4-5 жигит зордуктап өлтүрүп койду деген. Бул боюнча бизге 102-ге да маалымат түшкөн эмес. Ошонун негизинде биз ыкчам маалымат өзүбүз түшүрүп, анан биз ошол жерге жөнөттүк. Тергөөчүнү алып бардык, эксперт алып бардык, прокуратурага айттык. Анан биздин алдын ала маалымат боюнча барсак, үй бек. Анан акырын терезеден карадык, факт көрүнөт да, жетат адам. Потом ошон өзүнүн тергөө ыкчам жолдору менен ачып эшикти кирип, ичинен действительно ошо 25-30 жаштагы жаш кыздын өлүгүн таптык. Жарыктык кийимчен, жарыктык кийими жок. Ушундай состояние таптык. Потом осмотр болуп атканда, кароо жүргүзгөндө ошо төшүккө бычак сайылганы аныкталды. Биз изин суутпай, ошол эле күнү калп айтпасам экөөнү кармадык, ошол эле күнү. Калганы болсо, эртеси күнү кармадык го дейм. Калп айтпасам 2 күнүн ичинде кармадык. Ушу менен жалпы 6 4-7 баланы биз ошо ишке тиешеси бар деп акырын камадык. Экспертиза дайындалды, тийиштүү экспертизанын жыйынтыгы менен кыз зордукталгандыгы жана өлтүрүлгөндүгү аныкталды. Азыр дело сотто. Биз кылмыш ачкан балдарга сыйлыкка көрсөттүк, Ички иштер министрлигине. Мындай иштер күндө болбойт. Тем более ыкчам кызматкерлер ыкчам маалымат алып ачыш бул накта биздин жумуш да, таза биздин жумуш. Все 6 парней были задержаны. На данный момент дело находится в суде. Сейчас в этом доме живет молодая семья. Они снимают это жилье. О том, что здесь произошло, они узнали от соседей. Но узнали они об этом после того, как уже сделали ремонт в доме, создали все условия и заселились.